Эфирде топ-чарт көрсөтүүсү жана сиздер менен мен Айтурган Айбекова. Биз жаңы дем жана күч менен өз берүүлөрүбүздү баштайбыз. Эми биз сиздерге Кыргызстандагы жана дүйнөдөгү акыркы шоу-бизнес кызыктары тууралуу айтып берип, атактуулардын эксклюзивдүү жаңылыктары менен кабардар кылабыз. Биз менен бирге болуңуздар. Январь эс-алуунун мезгили. Дал ушул айда көпчүлүк атактуулар ысык өлкөлөргө аттанышып, бул кубанычы менен социалдык тармактарда бөлүшүп жатышкан кези. Орусиянын белгилүү урчусу Асти Корбусу менен Мальдив аралдарында эс-алуу күндөрүн өткөрүп жүрсө, Полина Гагарина ошол эле аралда жолдошу менен эс алып жатат. Жада калса тамашалуу сүрөттөрдү жүктөшүп, жазылуучуларынын көңүлүн көтөрүүнүн үстүндө. Мына ушул сыяктуу жана башка актуалдуу шоу-бизнес жаңылыктарын алдыдагы сюжеттен көрөбүз. Учурда социалдык тармактарда 10 жыл мурунку сүрөтүн жүктөө вируска айланды десек болот. Себеби аталган 10 years challenge деген хэштег менен дүйнөнүн булуң бурчундагы адамдар сүрөт жүктөп отуруп, мындай сүрөттөрдүн саны 2,5 миллиондон ашкан. Жогордагы сандар саат мүнөт сана өсүүдө. Дал ушул челленджден артта калбай, биздин кыргыз өлкөсүнүн шоу-бизнесинин өкүлдөрү дагы сүрөттөрү менен бөлүшүүдө. Уагында орусиялык рэп аткаруучу Тиматинин жан сакчысы болуп иштеген актер, КВНчи мушкер Марат Жуманалиев азыркы учурда эң жакыр жашаган аймактарга барып, аларга жардам берүүдө. Мараттын айтымы боюнча, Африкада жашаган адамдардын көпчүлүгү абдан жакыр жашайт. Ошолордун өлкөсүнө барып, жашоосун көргөн соң, аларга өз жардамымды берип, кайрымдуулук иштерин жасайм деп чечкен. Саламу алейкум рахматулла. Это сирота Умурхерия зовут. И это подарок нашего брата ей, хиджаб, это и тапочки, и продукты ей матери, иншаллах, и деньги тоже будут. Помощь, поддержка от нас. Не забывайте, сирот, пацан, как Аллах Сасам говорит, тот, кто опекает сироту, он со мной раю будет, как два эти пальца. Вот так указал средний, когда ты не палец. Пусть Аллах нас сделает среди них и примет от нас еще садака. Азыркы тапта кыргыз шоу дүйнөсүндөгү көрүнүктүү урчулардын баары чет өлкөдө эс алып жүрүшөт. Мирбек Атабеков үй бүлөсү менен биргеликте Дубайда жүрсө, Арсен Нурлан Насип баштаган ырчылар Таиланд мамлекетинде өз эс алуу күндөрүн өткөрүп жатышкан кези. Ырчылардын өзлөрү берген маалыматтары боюнча эс алуу 2 киши үчүн 3500 долларды түзөт. Голливуд актеру Брэд Питт, актриса жана фотомодель Шарли Стерн менен сүйүү мамлесин курганы айтылууда. Четелдик басылмалардын маалыматына ылайык, белгилүү түгөйлөрдүн мамлеси жаңы жылда башталган. Брэд Питт менен Шарли Стерндин чогуу жүргөнү эл арасында түрдүү кептерди жараткан. Бул кептерге түгөйлөрдүн эс алуу күндөрү Голливуддагы Шато Марман кечесинде чогуу жүргөнү жооп болду. Кечеде актер режиссерлук кылган Рим тасмасы көрсөтүлүп, кеченин аягында Брэд Питт актрисаны колунан жетелеп кеткен. Белгилей кетсек, Брэд Питт жубайы белгилүү актриса Анджелина Джоли менен 2016 жылдын 19 сентябрында расмий түрдө ажырашкан. Узап кеткен 2018 жыл Кыргызстан үчүн миллиондорду алып келди десек жаңылышпайбыз. Миллиондор биз көнгөн акча түрүндө эмес, Инстаграмдагы жазылуучулар боюнча. Андыктан бүгүнкү рубрикабызда биз сиздерге Кыргызстандагы топ 5 эң белгилүү жана жазылуучулары көп Инстаграм колдонуучулары тууралуу айтып беребиз. Узап кеткен 2018 жыл Кыргызстан үчүн миллиондорду алып келген мезгил болду десек жаңылышпайбыз. Миллиондор биз көнүп калган акча түрүндө эмес, Инстаграмдагы жазылуучулар боюнча. Андыктан бүгүнкү рубрикабызда биз сиздерге Кыргызстандагы топ 5 эң белгилүү жана жазылуучулары көп Инстаграм колдонуучулары тууралуу айтып беребиз. Кыргызстанга биринчи миллионду алгач болуп ырчы жана актриса Самара Каримова алып келди. Анын социалдык тармактар ичинде мындай статуска көтөрүлүшү көпчүлүктү учууга салып, таң калтырды десек болот. Мындай жетишкендикти майрамдап, жакындарын чакырып, чакан той берип, Инстаграмдын расмий чымчыкчасына дагы татыктуу болду. Андан көп өтпөй эле Анжелика дагы өз миллионуна ээ болуп, НТС телеканалындагы ачыгын айтканда көрсөтүүсүндө бул майрамын белгиледи. Катталуучулары үчүн атайын конкурс уюштуруп, өз белегин эфир аркылуу тапшырууга дагы жетишти. Бирок Анжелика азыркыга чейин Инстаграмдын расмий чымчыкчасына ээ боло элек.
Жыл аягында таттуу жубайлар Нурлан Насип менен Асел Кадырбекова дагы өз миллиондоруна ээ болушуп, көрөрмандарын кубанта алышты. Үй-бүлөнүн башчысы Нурлан болгондуктанбы, Айтор колуктусунан бир нече күн мурун ал миллиондо алып, андан соң гана Асел Кадырбекова топтой алды. Азыркы тапта Нурландын катталуучулары Аселдикинен 100 миңге көбүрөөк санда турат. Андан кийинки орунда Кыргызстандын фотомодели жана блогер Айжан Асемова турат. Ал азырынча миллион катталуучуга жетелек. Азыркы тапта андан туура 920 000 жазылуучу бар. Бирок 2019 жыл Асемова үчүн Инстаграмда жемиштүү жылдардан болоорунан күмөнүбүз жок. Бүгүн биз сиздерге Инстаграмда эң популярдуу болуп саналган Кыргызстандын баракчалары тууралуу айтып бердик. Бүгүнкү күндүн эң акыркы жана эксклюзивдүү жаңылыктары мына ушулар болду. Биздин YouTube-дагы жана Instagram-дагы баракчаларыбызга кошулганды унутпаңыздар. Сиздер менен мен Айтурган Айбекова болдум. Экрандан көрүшкөнчө.